Тип жананын шам чырагы, 10-чу бөлүм. Алардын жолун ташта, алар менен баспа, алардан кач, алардын жанынан кыя өт. Накыл сөздөр 4-15. Ушул аятты тип канча ирет кайталабады дейсиң? Анын акыл эсинин баары эле ушул аят ээлеп алгандай. Бирок ушуга карабай, ал кеч киргенде үйүнөн чыкты да, түз эле шаардын борборундагы театрды көздөй жөнөдү. Ал жай басып келе жатып, өзү менен өзү: «Мен музыкасын эле угуп кетем да, мунун эмнеси жаман? Мен театрга кирейин деген оюм жок, кирбейм. Марияга айткан сөздөрүмдөн кийин мен кантип театрга кирмек элем? Киргим келген жок. Киргим келген күндө деле кирбейм. Анткени мен билетим жок да. Мага окшоп музыка угуш үчүн ал жакка көп киши барат болду экен. Ошол кызык болуп жатат мага». Алардын жолун ташта, алар менен баспа. Ушул Назик үнага эскерткенин токтоткон жок. «Ооба, мен билем», деди тип ылдамдай басып. «Мен деген, мен кирбейм да, каалаган күндө деле кире албайм. Мен киргим деле келген жок». Ошентип отуруп, ал аянтка жетип калды. Ал жакта мындайды уга элек тип үчүн укмуштуудай сонун угулган музыка катуу ойноп жатыптыр. «Мен кирбейм, такыр кирбейм» деген чечимин кайра-кайра бекемдеген бойдон ал уламдан улам жакындап бара жатып, акыры театрдын кире беришине кантип келип калганын өзү да байкабай калды. Кире бериште көп кишилер туруптур. Тип алардын арасынан Дуглас мырзаны көрүп калды. Тип анын аябай бай жана март киши экендигин билчү. Кыйынчылыктарга туш болгондордун «Дуглас мырзага кайрылсам, ал эч качан жок дебейт» дегендеринен нечен уккан. Ошондуктан аны баары жакшы көрүшчү. Ал типти көрүп, «Сен дагы театрга киргени келдиңби?» деп сурады. Тип башын чайкады. «Эмнеге кирбейсиң? Эмне, акчаң жокпу?» Анын жанындагы татынакай кызына кайрылып, «Ушунча келип бир театрга кирбей калыш кандай жаман, кызым?» деп сурады. «Ооба», деди кыз дагы жылмайып. «Ата, апам гана?» «Кабатыр болбо, азыр алар тууздан келип калат», деди да Дуглас мырза кире бериште турган билет текшерген кишиге кайрылды. «Бул баланы да киргизип жүр. Ме, акчасын мен төлөйм», деди. «Ии, балакай, кир. Көзүңдү чоң ачып, жакшылап көр», деди кассир. Тип көз ачып жумгача эле эл менен аралашып чатырдын ичине кирип калды. Залда шаңдуу музыка жаңырып, көздү уялткан жарык туш тараптан жанып туруптур. Элдин гүүлдөгөн үнү деңиз толкунунан эске салат. Тип айлананы суктана карап жатты. Чынын айтканда, анын ичиндеги Назик үн каршы чыгууга аракет кылып жатты. Бирок ушул көз жоосун алган кооздукка суктанган бала аны уккусу келбей, утурумдук ырахатка алдырып жиберди. Шаардын эң март адамы аны театрга киргизди. Өзү дагы бул жака кызы менен аялын ээрчитүү алып келиптир. Ал эле эмес, тип алардын ар жекшемби сайын сыйын үйгө кетип бара жатканын көрчү. Ошондуктан булар деле театрга келип жаткандан кийин, тип келсе болбойт бекен. Чырагы, ар бир адам Кудайга өзү үчүн жооп берет, деп жооп берерин эч билбей, тип ушул сыяктуу ойлор менен өзүн өзү алдап жатты. Тип көргөн укканына таң калып тура берип, жолду тосуп алганын байкаган жок. Бир маалда бир топ киши келип аны түртүп кетишкенде, ал түптүз эле барып эшиктин алдында билет сатып турган ак галстук тагынып фрак кийинген жаш жигитке барып бир тийди. Тип аны дароо эле тааныды. Ал бул жигитти мейманканадагы шаңдуу топтун арасынан көргөн. Ал ачуусу бетине чыгып, сөгүнүп сагынып баланы каттуу түртүп жиберди. Типтин жүрөгүнө канжар сайылгандай болду. Тип, бир нече күн мурун куткаруучу кандай азап чеккенин угуп жатпадың беле? Чынбы? Сен үчүн жүрөктөн сүйгөм, сага дайыма кызмат кылам, деп ага убада берген сен эмес белең? Эми болсо сен үчүн эң кымбат болуп эсептелген ысымды булгагандан да кайра тартпаган адамдар көрсөтө турган оюнду көргөнү отурасыңбы? Сен ушул кечте, ушул жерде теңириңдин ысымын кандайча даңтап жатасың? Типке машаяк өзү кайрылып жаткандай туюлуп кетти. Ал артына шарт бурулду да, эки колу менен кулагын жаап, элди аралап сыртка чуркап чыкты. Ал аянттан чыгып,
кулагынан кетпей жаңырып жаткан ушул сөздөрдү укпаш үчүн болгон аракетин жумшап, көлмөгө барчу жол менен тызылдап чуркап жөнөдү. Ал өзүнүн жакшы көргөн мажирим талына жеткенде гана токтоду да чөптүн үстүнө кулап түштү. Анан ал ойлоно баштады. Мен эмне кылдым? Анын эмне кылыш керектиги так көрсөтүлгөндөн кийин да ал азгырык калдырып койду. Бары сыйлаган, жакшы мырзалардын театрга келген келбегени менен анын кандай иши бар эле? Балким, кудай аларга эмне кылыш керектигин эч качан көрсөтпөгөн чыгар. Балким алар алардан кач, алардын жанынан кыя өт деген сөздөрдү эч качан окушкан эместер. Балким алар жыйынга барышканы менен кудайды тааный элек адамдар эле. Мунун баары анын иши эмес. Тип бир эле нерсени түшүндү. Ал жаман иш кылды. Абдан жаман. Ушуну ойлогондо анын жаны кейип кетти. Эмне кылышы керек? Мария муну укса эмне дейт? Броун мырзачы? Баарынан да, бардыгын асмандан көрүп турган эмне дейт болду экен? Муну ойлогондо анын көзүнө жаш айлана түштү да, сыйынып кирди. Теңир, мен кандай жамандык кылбайын, сен жакшы көрөрүмдү сен билесиң. Суранам, мени кечирчи. Мени оң жолго салчы. Ал тизелеп алып көпкө чейин сыйынды. Анын сыйынуусу бекер болгон жок. Ал бир аз мурун эле окуган бир аят кудай аны менен элдешкендигинин билдиргендей эсине түшө калды. Сен кечиргенди сүйгөн, кең пейил, ырайымдуу, сабырдуу, борукер кудайсың. Эмне кыларын билбей калган башка көп учурда жардамга келгенде эле, анын чырагы ага бул жолу да жардамга келди.